Урматтуу 120 депутат, мына бүгүнкү күндө аябай укмуштай сөздөрдү айтып атасыңар. Туура, медицинский работниктердин плечасына түшкөн аябай чоң иш болуп атат. Врачтардыкы оорулар менен барып бетме бет кармашып атат буларчы, ошолорду лечить этип атат. Бул деген алар биз кол алышкандан коркуп биякта жүрөбүз. Мен айтат элем, мынау Кыргызстандын ичинде башка мамлекеттерден да келип жардам берип атат. Ошондой эле, урматтуу депутаттар, мен сиздерге кайрылат элем, ошондой эле кыргыздын предприниматели, бизнесмендери бар. Кудай деген баары жакшынакай балдар бар, колунан келген кыйналбай жардам берсек. Мына мен бүгүн азыр штабка Мухаммедкалый Дүйшекеевич 1 миллион сом которуп берем, азыр счетун берсин, берем. Анан калгандарга кыйноо жок, колунан келген жардамдарын берсин. Бүгүнкү күндө ушундай кыйынчылык мезгилде биздин кыргыз эли такай алдыга чыгып кеткен. Мен өзүмдүн үй бүлөмдүн атынан берем. Рахмат сиздерге, счетун берип койгула. Рахмат, Камчыбек Жолдошбаевич.